Саламатсызбы! Ставка койгон оюн жок болуп жатабы? Анда сиздерге 1x Gamesти сунуштайбыз. Сиз бул жакта оюндарды ойноп, көптөгөн баалуу белектерди утуп алсаңыздар болот. Андыктан чамдаңыздар. Саламатсыздарбы, урматтуу шоу бизнес сүйүүчүлөрү! Эгерде сиз биздин каналда биринчи жолу болуп жатсаңыз, анда подписаться баскычын басууну унутпаңыз. Бул сиз үчүн оңой эле, а биз үчүн абдан керек. Каналдын өнүгүшүнө салым кошконуңуз үчүн чоң рахмат. Анжелика. Жалап дегенден башка сөз жаза албаган баатырлар бар болгула. Бул тууралуу ал Инстаграм баракчасынан билдирди. Жүрөгүм канап жатат. Адамдын этин тирүүлөй жей турган заманда жашап жатканымды эми билдим. Кечиргиле, эч кимден бир тыйын сурабай кыздарымды багып, 300 айымдын жашоосуна бактылуу көз ирмемдерди тартуулай алдым. 5 жыл бою кышы жайы азык, көмүр таратып эле жүрөм, өз кирешемен. Көп жакшы иштерге көпүрө болдум. 5 айымга кымбат баадагы операция жасатып бердим. Калганын Аллах билсе болду. Ылайым билмексен болуп, ажырашкансың сен дей бергиле. Биздин менталитет ушундай экен. Бирок калп эле силерге идеалдуу болуш үчүн жасалма жашоодо жашай албайм. Элдер сенен бурулуп кетпеш үчүн ажыраша албайсың дегенде мен арыз жазгам. Ооба, балким туура эмес кылгам. Бирок мен өзүмдү алдабайм. Каалаганымдай жашап келе жатам. Баары башка нукта болот. Ачылып чачылуунун кереги жок экен. Эмне болсо да, жалап дегенден башка сөз жаза албагандар баатырлар бар болгула.